Эми болсо Алексей Васильевичтен баштайынчы. Алексей Васильевичти көргөндөр барбы ичиңерде? Мен биринчи көргөндө Алексей Васильевичти бул мага Ошто губернатор болуп иштеп турганда, ошондо жөнөтүшкөн интервью берип кой, апрель революциясы боюнча деп, окуялар боюнча берип кой деп. Анан беш канал барган бар, ошондо көргөнмүн. Ошондо эле айткам, буну кайдан табышкан деп, мен мындай көргөн эмес элем деп. Мен анда билген эмесмин ал башка мамлекеттин жараны экенин, ойлогом мына биздин жаран деп. Жаранда бул киши Фарид Ниязовдун эң жакын адиси, жакын адамы, кеңешчиси болгон. Мен премьер министр болгондо дагы мага телефон чалып, ал маселе боюнча мына ушул жакшы адис, жакшы кеңешчи, ушуну сүйлөшүп көрүң деп, жакшы кеңештер берет дегенин кабыл алганмын. Алып, мен эки кеңешчим болгон ошондо, Ахметова менен дагы кеңешчим экөөнү жөнөткөндө, экөө аны менен иштегенге баш тартышкан. Кийин эки үч записка келген, окуп көргөнмүн, бирок ал мага болбойт, ал жарабайт. Эмне үчүн дегенде, мына мен ошондо айтканмын: мен андай кеңештерге муктаж эмесмин. Эмне үчүн дегенде, мен жашыман баштап ошол дыйкан, фермер эл менен иштеп, бүт баскычты басып өтүп, мен отуруп бул жерде азыр эмне болуп атканын, анан эмне кылыш керек экенин билип отурам. Ага аракеттер керек. Мына менин программам деле, ошондо айткам, менин программам деле, алып көрсөңүздөр, программам, элге чыкканда айткам, менин программам баардыгы тең сырттан эксперттер келип жазган эмес. Ал программаны бирөө жазган эмес, бул программа өзүмдүн басып өткөн жолуман, тажрыйбаман алып чыккан программа, ишке ашыра турган программа деп. Ошону мына ишке ашырып атабыз азыр. Мына ошондой болгон. Анан кийин бул маселе боюнча ошол 170 000 доллар алдым деп мына айтты. Алса, келип жооп берсин да. Эмне качып кетет? Качып кетет. Мына азыр Ички иштер министрлиги бул иликтөө ишин баштады, өзү сурап атат баардыгын тең. Келсин, жооп берсин: ким берди, ким алды, кимге берди, жооп берсин. Бул жерде баардыгы тең эле аппак киши, сулуу киши. Анан начальник штаб Фарид Ниязов, ал мен жооп бербейм, тазамын дейт. Биринчи Фарид Ниязов жооп бериш керек, штабтын башчысы жооп бериш керек. Мен мисалы ошол мезгилде, августтан баштап премьер министр тапшырып кызматымы, билесиңер, Кыргызстандын тарыхында биринчи кызматты тапшырып президентке кеткен мен болдум. Мынакей, буга чейин эч качан болгон эмес. Баардыгы кызматында калып, баардыгы кызматында калып эле шайлоого барышкан, шайлоого барышкан. Мен августтан баштап бүт элди кыдырып, аякта жатып, эл менен жолугуп, шайлоочулар менен жолугуп, түнү күнү элди кыдырып жүрдүм. Келсем, дебатка келдим, интервьюга келип аттым. Темир Жумакадырович каза болгондо, ошонун топурак салганга тажиясына келдим. Андан кийин Чүйдү кыдырып атканда келип аттым штабка. Анда бүт сыртта болдум да, мен сыртта болдум. Мына азыр эми жанакы менин эң мындай неметкеним, кейгеним, ошол жөнөкөй ушу партияга кызмат кылган, партияга чуркап жүргөн, ушу партияда берилген жөнөкөй балдарды да, кыздарды да саясатка аралаштырышып, ошолор да салып берип атышат. Мына Надира Сатыбыл кызы деген, мен аны жакшы билем ал кызды, ал чыныгы адис. Мен мына 95-жылы, кудайым колдоп, депутат болуп келдим биринчи созув эл өкүлдөр жыйынына. 96-дан бери билем. Кандай СДПК партиясынын шайлоосу болбосун, жергиликтүү шайлоо кеңештерге же президенттик шайлоо же Жогорку Кеңешке шайлоо, ошонун баарында тең ошол Сатыбыл кызы Надира ошол форумдун башында отурган, кечээ отурган. Мына айтып атышат, мына ошол боюнча айтып кетейин, айтып атышат, бунун өмүрүнө коркунуч келип, буну биз, бул качып кетти дейт сыртка дейт. Муну айтып атышат. 15 ноябрь кечиндеси, 16-күнү менин туулган күнүм, 60ка чыгып атам, чыгарып атышат. Кийин терештирсек, мына 11 ноябрда сыртка чыгып кетиптир Надира. Мен айттым: тапшырма бердим, тапкыла, сурагыла. Азыр мен кызыктармын Надиранын келишине, сурак беришине и Надира келип эсен аман болушуна. Мына өмүрүнө коркунуч келип атат дейт. Ким келтирип атат? Айтчы да, коркунуч ким келтирсе, эмне үчүн качып кетти, ким качырды? Анын баардыгын тең ошо Жээнбеков коркунуч келтирип атат президентти, мага шылтап атышат. Андай эмес, мен буга абдан кызыктармын келгенине и келип мына сурак бергенине. Бул боюнча мунун бир гана максаты бар, бир гана максаты: Кыргызстан дүрбөлөңгө салыш, Жээнбеков нелегитимный деп элге көрсөтүш и тополоң кылып кайра бийликке келиш. Андай болбойт, мен ага жол бербейм, жол бербейм ага. Мага кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин, Кыргызстандын келечеги өзүмөн да кымбат турат. Менин лозунгумду билесиңерби? «Өлкөдөн кымбат дөөлөт жок» деген. Мен аны сөз кармайм, аны. Ал жөн сөз эмес, жөн сөз эмес. Ошон үчүн бул боюнча иликтөө иштери жүрүп атат и бул боюнча буюрса аягына чыгат деп мен ойлойм бул боюнча.